Кыргызстан Борбор Азия мамлекеттеринин ичинен рактан каза болгондордун саны боюнча биринчи орунда турат. Асак акыркы 1 жылда эле өлкөдө жатын рагына чалдыккан 300 аял көз жумган. Алардын көпчүлүгү дарыгерге өз убагында кайрылбай, дартты өтүштүрүп жибергене себеп болгон. Биз азыр учурда Ош облустар аралык онкологиялык борборунда турабыз. Бул жайга күнүнө бул илдет менен 50дөн ашык бейтап кайрылат. Ош областар аралык онкология борбору түштүктөгү 3 облусту тейлейт. Мындан улам бейтаптардын саны арбын. Бул жайда 10 миңге жакын бейтап онкологиялык оору менен каттоодо турат. Мында түрдүү оор операциялар жасалып, көкүрөк бези, ашказан рагы, жатын моюнчасынын рагы сыяктуу дарттар аныкталат. Уже бул сүт безинде пайда болуп, четтерин бузуп, анамына байкасаңыздар, бул лимфатический жолдор менен нагы колтуктагы түйүнгө өзүнүн уруктарын чачып баштайт. Бул же лимфа түйүн менен таркайт, залалдуу шишик, же кан менен таркайт. Залалдуу шишиктер агрессивный форма болот. Канчалык немеси болсо тез өсөт, уруктары тез чачат. Кээ биркилердики бир аз ылдамыраак болот. Ошого биз гистологический форма деп коебуз. Именно ушул залалдуу шишиктин неме түзүлүшүн билиш үчүн биз ушул жерден анализ алабыз. Кээ бирки учурларда өсмөнүн көлөмү кичинекей болушу мүмкүн, а бирок өзүнүн уруктары аябай чоң болушу мүмкүн. Мындайча айтканда энелик бези кичинекей, а бирок уругу абдан чоң болуп тез таркаган. Жана мен айткандай онкологиялык оорулар учурдун көйгөйүн айланды. Анткени бул дарттын аягы өлүмгө кептөөдө. Аталган ооруканада дарланып жаткан Жалал Абад облусунун тургунуна көкүрөк рагы диагнозу коюлган. Ал 2 рет оор операцияны башынан өткөргөн. Учурда химия алууда. Ал буга чейин оорусу жөнүндө билген эмес. Текшерүү учурунда дарты аныкталганын айтат. Мен өзү негизи ооруган жокмун. Оорубай эле ошо кичине көкүрөгүмүн учунан кичине неме болуп калып, ошого көрүнүп коеюн деп келген жеримен ошо болуп калды да. Буга чейин текшерүүдөн өтүп жүргөн эмессиз да? Жок, өткөн эмесмин. Ошо көрүнүп коеюн деп келип отуруп, анан ошо учунан кичине кызыл неме болуп калганда, эми башкача болуп калганда, ошондон көрүнүп коеюн деген мен ошо неме без болуп калган экен, алдын алып келип калыппын, Кудайга шүгүр. Көпчүлүк бейтаптар дартка салкын карап, оору өтүшүп кеткен учурда гана кайрылышат. Рак илдетин бул учурда дарылап айыктыруу кыйынга турат. Анын кесепетинен 1 жылда 500дөн ашуун бейтап акка моюн сунган. Бул дартка басымдуу аялдар чалдыгышат. Айыгып, 2-3 стадияда айыгып кетти жолдор бар, бирок бизде эгерде онкологиялык бейтап, онкологиялык больницага кайрылып, өзүнүн убагында дарыгердин клиникалык протокол менен алган лечениесине маани буруп, өзүнүн убагында бардык дарылоону алса, айыгуу проценти 70-80% түзөт. Симптомдорго да чыдабай, кээ бирки пациенттер химия уколдорун аягына чейин албайт дагы, срыв лечения деп коет, срыв лечения болуп кетип калышат. Анан кээ бирки онкологиялык пациенттер булар элдик дарылоого дагы ошол кыйналгандан кийин, химиядан кийин элдик дарылоого дагы кетип калышат. Анан кийин ал учур өткөндөн кийин 1 жыл, 2 жылдан кийин ушу 4-чү баскычка кабыл болуп кайрадан келген учурлар да катталат. Өлкөдө жыл сайын онкологиялык оорулардын 5,5 миңге жакын жаңы учуру аныкталып турат. Басымдуусу эмчек рагына, жатын моюнчасынын шишигине чалдыккандар. Онкология оорулары терапия, нур жана химиотерапия ыкмасы менен 3 багытта жүргүзүлөт. Бизде обеспечить атат. 100% болбосо дагы бизде 80%, азыркы кезде 60% дарлар бар. Оорулар бардыгын бекер алышат. Торакоскопический лобэктомия деп коет, өпкө рагы, ошону биз биринчи жолу Ош областында биринчи жолу операция жасадык. Бул өзүбүз биздин мекемеде биринчи жолу жасадык. Ошондой эле лапароскопический операциялар көп жасалып атат азыр. Аялдардын жыныстык органдарына, прямая кишкага деп коет, ашказанга, бардык эмеге биз уже лапароскопический операцияларды жасап атат. Онкологический оорулар биринчи, экинчи баскычына эч кандай оору же белги бербейт. Ошого ошол мөөнөттү узакка сөзбөй текшерүү жолдорун өтүш керек жыл сайын. Анан эгерде ошол биринчи профилактиканын текшерүү учурунда, мисалы сөзсүз эле рак эмес, мисалы башка ашказанда айтып кеткендей, мисалы полип болуп калса, же ошол эле женский жактан полип болуп калса, же башка ошон биз доброкачественный же предраковый деп коебуз, ошон аталган дарттар аныкталып калса,
биз ошону биринчи уровенде эле дарылап коюшубуз керек. Анткени ал нерсени биз дарылабай жүрсөк, ал кийин залалдуу ооруга өтүп кетиши мүмкүн деген себептер бар. Ак халатчандар ооруну эрте аныктоо үчүн рактын алгачкы белгилери тууралуу калкты маалымдоону жогорулатуу зарылдыгын белгилешет. Эске салсак, акыркы 1 жылда жатын моюнчасынын рагына кабылган 600 аял аныкталган. Анын ичинен 300-ü көз жумган. Алмагүл Эркебай кызы, Шахрух Эминжанов, Ош ТВ.